Урматтуу мекендештер, иштеп жаткан даяр бизнес сатылып атат. Кандай бизнес деп кызыккан болсоңуздар, видеодон алыстабай туруңуздар. Мынакей, ушул Бузурман деген жигит биздин автосервис Жоомартта эва полик тигип, ошондой эле полировка фара, химчистка авто менен иштеп келген. Азыр ушул бизнесин места сы менен сатып атат. Бузурман, азыр бул эва поликке тиешелүү сенде кандай инструменттер бар? Эвополикке тиешелүү баардык чаймандар бар бизде бул жерде. Могулар эвополиктин материалдары, э? Эвополиктин материалы бизде ушу абдан эң көп сурак болгон ушу серый өң. Серый өң, э? Серый өңдөн ушунча бар, анан разноцветный бул жакта да бар. Ушул материалдардын баардыгы комплектте бар, ушуларды кошо сатылат. Анан мынакей эвополик тиге турган швейный машинасы, фара полировка. Мисалы, бул фен кошо эвополикке керектелет. Эвополикке, кыскасы, керектелүүчү материалдын баардыгы бар. Окантовкасынан баштап эва материалдын баардык түрлөрү бар, ар кандай расцветкалары бар. Кыскасы, келип эле отурат, иштейт. Келет, отурат, заказ алат, тигет, иштейт. Мисалы, мен бул ишти иштеп көргөн эмесмин дегендерге үйрөтүп бересиңер? Үйрөтүп, айтып, биз, мисалы, бул материалдарды кайсы жактан алып жаткан связьтарыбызды да беребиз, каналдарыбызды. Бул жактан звонить этип койсо, бул өзү жүктөлүп, жерге келет, түшүрүп алат. Кыскасы, сопровождениялары менен. Мына, туугандар, ушул места сы менен, места сы албетте арендага. Бул эвополиктен тышкары дагы бул жерге химчистка салон кылып иштетсе болот туурабы? Кошумча полировка фара, дагы эмнелерди кошо берсе болот? Полировка кузов кылса. Полировка кузов иштетсе болот. Жети орундуу машиналардын салонун чехолу жок болуп жатат, ошону да ушул машина. Чехолду дагы ушул машинка менен тиге берет. Ушул жерден баардыгын тигип, бүттүк иштерди кылса болот. Сонун экен. Кыскасы, саал эле колу жөндөм болсо, киреше таба берет. Арендасын төлөйт. Канча аренда төлөйт? Аренда айына 6000 сом место. 6000 сом местага төлөйсүздөр. Ушул баардык машинкалардын баарын сатып аласыздар, ушул местада иштей бересиздер. Кышында тиккенге атайын жылууланган, чакан пленка менен тартылып жылууланган бөлмөсү менен. Канча эми ушул комплекттин? 120 000 сом сурап жатабыз. 120 000ге машинка, материалдары, материалдары, фара полировка, фара полировка. Сухой туман бар комплектте. Сухой туман дагы. Сухой туманды дагы кошуп. Сухой туман да кошуп беребиз дейт. Могул материал менен эле иштеп, бир талай акча чыгара алса болот да, туурабы? Канча машинага жете турган материал бар азыр? Бул жерде эсептеп көргөн эмеспиз. Болжолу. Ушул биз айтып жаткан баанын жарым баасын чыгарса болот. Кардар көп эле келип атабы негизи тиктиргенге? Ошо бизде кардар көбүнө байланыштуу сатышка туура келип жатат. Анткени мен өзүм бул жерде аксессуар бөлүмүндө болгондукка байланыштуу бул жака жетишпей жатабыз. И бизге ошол иштеп бере турган бала дагы неме болуп атат. Кыскасы, иштегенге бала жок, сатып атасың, айла жок, э? Бирөөнү иштеткенсиң, иштей албай Кандай атат. болуп калып атат эми, улам алмаштырып бериш дагы неме болуп атат. Если өзү келип иштей турган болсо, жакшы. Киреше бар. Киреше бар буюрса. Жакшы экен. Мына, туугандар, кандай иш кылсам деп жүргөндөр, ойлонуңуздар. Келип ушул автосервис Жоомартта, бизде билесиздер, бул жакта бокстар көп, машиналар көп кирет. Ушул машиналарга тиешелүү дагы кандай услуга кылам десеңиздер, ушул жерден келип иштете бересиздер. Кимге кызыктырса, төмөндөгү номерге чаласыздар. Эгер бул баланын өзүнө жолугам десеңиздер, автосервис Жоомарттын аксессуар бөлүмүнөн ушу Бузурман деген баланы таба аласыздар. Видеону кандай жумуш кылам деп жүргөн туугандарыңыздарга, досторуңуздарга жөнөтүп, видео лайк басып коюңуздар.